Эң эле биринчи суроом сизге: мороженое бизнесин эмне үчүн тандадыңыз? Тандагандын себеби, бул жайында, могу күн ысыкта могу аз чыгашадан көп кирешеге чыгуучу аппарат экен. Бизнес, э? Бизнес. Жок, эч кандай кыйынчылыктар болгон жок. Биз ошо компаниясынан өзүнөн көрүп келдик. Баардыгын обучение кылып, полный ичинде 2 килограммдык ошо жанагындай смесь. Смеси менен берет экен бекер. Доставка да бекер экен да. Мага, бизге эч кандай кыйынчылык болгон жок. Бул иштетүү боюнча Иштетүү жеңил, боюнча көрсөтүлдү жеңил экен, полностью. Сонун. Дагы айта кетчү нерсе, клиентибиздин местосы, точкасы Мадина базарда, проходимость жакшы экен. Күнүнө дегенде ошондо будан бир беш чыгарып атам күнүнө. Беш, э? Жакшы болуп атат. Жакшы.